Келиңиздер, ар каталогдо бизден новинкалар чыгат. Новинкаларды каталогду листать этип көрсөк болот. Мисалы, каталоги разделине кирип, кээде каталогду листать этип атып, новинкаларды анча-мынча көрбөй калабыз. Ошол учурда новинканы толук көрүү үчүн мына новинки деп турат биринчиде. Ошону басып киребиз. Мисалы, азыр каталогдогу новинкалар. Крем, пена для бритья чыгыптыр, мисалы, восьмой элементтин новинкасы. Жидкое мыло, скраб для тела, палетка, блесток для детской. Косметика. Карандаш для губ, для глаз, стойкая подводка, салфетка. Согревающий грелка для ног, для рук. Помада, бурлящий шарик. Шантинин. 35 миллилитр чыгыптыр Шанти парфюмун новинка тоже. Настольный календарлар чыгы, новинкалар календарлар. Ушундай календарлар чыгыптыр. И новинка баттар кошулуптур, мисалы, иммуностимулятор, иммуномодулятор, гастрокомфорт, поддержка кишечник, иммуномодулятор, свитшоттор женский. Свитшот. Ушул новинкалар чыгыптыр. Ушул жерден эле листать этип көрсөңүздөр болот. Бул уже мурунку каталогдо чыккан новинкалар чыгып баштайт уже ылдыйдагылар. Вот Сима крем. Булар уже мурунку каталогдун новинкалары. Азыркылар ушул өйдө да болот. Ушул жерден көрөсүздөр.